Районларда біз зонал совещаниялар уздырдык. Инде март айларында башлап биринчи ишчилер биздин ушул субботтиктерде эмелерге чыктылар. Биктау районунда биз көрөбүз 100 артык балалар менен студенттер мектепте окуучулар бул шушу паркка чыкты. Бул инде биздин үчүн бик зор шатлык, чөнки һәр ким дәврендә биз инде күзәтип турабыз. Барча районнарда хәзер шундый эмелер башлады. Звание менен көчмөлөп чыгып калган быйыл бул иште тагы да активрак болурлар деп ишенип калабыз. Былтыр 700 миңден артык киши чыкты бул эмелерге. Быйыл караганда биринчи атнадан соң динамика бик да нык, бик да бизни шатландыра. Инде биз эсептейбиз, быйыл 700 миңден артык киши чыгачак бул эмелерге. Хәзер инде сезнең белән күзәтеп торырбыз шуны.